Э, свет, квет, давай! Вючка тебя завора! социальные сети, инстаграм дан, э, меня джермаче апрельде турами апреле тураме сюздорд джазов тронули комментарий ке э, э, при этом каких э, ну каких либо мыслей у меня не было плохих э, меня уже э, вечером с ураим вечерком э, с такого больше не повторится меня инстаграм жасындағы сайтым аркылуу ә, комментарий жазгам чрезвычайный положениянын уағына жазгам мен ә, комментарийим ә, елге туура кетіп кетип қалсын деген ойда жазған емеспін екінші мындай посттарды емелерді жазбаймын с комментарийлерді кешіріп-кешіріп қойыңыз, екінші қайта социалдык тармак аркылуу жалган маалымат тараткан үч жаран кармалды бул тууралуу бүгүн сегизинчи апрелде укмкнын басма сөз кызматы билдирди маалыматтарга караганда бир миң тогуз жүз сексен тогуз бир миң тогуз жүз сексен алты жана бир миң тогуз жүз токсон сегизинчи жылы туулган жарандар кармалды тергөөнүн версиясы боюнча алар социалдык тармак аркылуу коронавирус жана карантин режими жөнүндө провокациялык маалыматтарды таратышкан кармалган жарандар түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин элден кечирим сурашты учурда алардын иш аракеттерине юридикалык баа берүү үчүн тиешелүү чаралар көрүлүп жатат деп айтылат укмк жалган маалымат тараткан адамдар кылмыш жоопкерчилигине тартылаарын эскертет ден соолугум жакшы дегендердин колун кайрып обсервацияга жаткырдык дейт оштун коменданты өз ыктыяры менен коронавируска текшерүүгө барбаган жарандардын колун кайрып обсервацияга алып келдик деди ош шаары жана кара суу ноокат райондорунун коменданты малик нурдинов ал бүгүн сегизинчи апрелдеги маалымат жыйында ош облусундагы абал тууралуу маалымат берип тургундарга кайрылуу жасады урматтуу социалдык тармактын колдонуучулар, өзүңөр дарыгер болбоңуздар биз азыр медицина кызматкерлеринин гана сөзүнө ишенишибиз керек медицина тууралуу билбегендерге кулак салбайлы анткени мугалим балдарга билим берүү үчүн окуган милиция кызматкерлери коомдук тартипти кылмышкерлерди кармоо үчүн билим алган дарыгерлер 10 жылдай медицина жаатында билим алып элдин саламаттыгына кам көрүп жатышат биз дарыгерлерди гана угуп өздүк гигиена эрежелерин сактасак кечээ күнү бир район бизде коронавирус жок деп өздөрү анализ чыгаргандардын колун кайрып алып келип обсервацияга жаткырдык аларды жөн эле кое турган болсок жөтөлбөй эле турам ден соолугум жакшы деп бирөөнүн үйүнө барат аларга жугузат бул ушундай илдет экен бул илдеттен кутулуу үчүн жапа тырмак күрөшөлү деди малик нурдсинов булак турмуш kg ошто милицияга кол көтөрдү делген судьяга иш козголду Комендантық сааттын талаптарын бұзып милицияға қолға төрді делген ош сотының сотунун судьясына кылмыш иши бул тууралуу ош облусу боюнча комендатуранын маалымат кызматынын өкүлү замир сыдыков билдирди анын айтымында окуя жетинчи апрелге караган түнү кечинде болгон ош облустук сотунун судьясы мас абалында коменданттык сааттын шарттарын бузуп милиция кызматкерине кол көтөргөн аталган факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып жазык кодексинин үч жүз элүү бешинчи беренеси бийлик өкүлүнө карата зомбулук көрсөтүү жана коркутуу боюнча сотко чейинки териштирүү башталды деди маалыматты ош сотының сотунун маалымат катчысы бекзат Қолов тастықтады. анын айтымында судья коменданттык саат башталғанға чейін қармалған. Бұлақ спутник кейтші. Олағы шайлына Қытайлар әске шақтыны іштеткені келішіптір. Бұға эл қаршы дейт жергілікті тургун баткен облусунун кадамжай районуна караштуу үч коргон айыл өкмөтүнүн олагыш айылында кытайлар эски шахтаны иштеткени келишкенин айтып жергиликтүү тургун элдик кабар бөлүмүнө кайрылды айтымында кытайлар кенди иштеткени келишкен жана эл бул тууралуу кабардар болгон эмес олагыш айылында кытайлар эски шахтаны иштеткени келишиптир башында беш кытай дешкен азыр тогуз кытай жүрөт ал дагы канчага көбөйөт белгисиз айыл өкмөт менен айыл башчы элдин үнүн укпай жатат жергиликтүү эл жашоочу ошол жерде кытай иштегенине шахта иштетем дегенине караманча каршы улагыш элине жардамыңыздарды бериңиздер патриот азаматтар айыл өкмөт эл менен сүйлөшкөн эмес элге бир ооз айтып түшүндүрбөй ушул курулушту башташыптыр бул жерде үч төрт адамдын эле кызыкчылыгы болуп жатат деп ойлойбуз деп билдирди жергиликтүү тургун жалал абад облусунун ноокен районунда үй бүлөлүк чырдан улам кырк эки аял жолдошуна бычак сайып бұчасын ал көз жумду бул маалыматты жалал абад облустук ички иштер басма сөз кызматы да тастыктады маалым болгондой 31 биринчи март күнү саат он бештер чамасында чыр чыгып аял тамақ жасап жаткан ашкана бычагы менен жолдошунун көкүрөгүнө сайып жиберген жабырлануучу ооруканага жетпей үзүлгөн бұл факт нокен райондук ички иштер бөлүмүнө кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине алынып сотко чейинки өндүрүш иши ачылган шектүү аял камакка алынды жергиликтүү тургундардын айтымында жубайлардын төрт баласы бар анын экөө россияда эмгектенип жүрүшсө экөө өспүрүм учурда балдары туугандарынын көзөмөлүндө болуп жатат булак турмus kg ош бусында топтолуп балык уулагандарга мыйзам чегинде чара көрүлөт бул туралы бүгүн 8 апрелдеги маалымат жыйынында комендант малик нурдинов билдирди буга чейин өзгөчө абал режими киргизилген Карасу районунун папан айыл өкмөтүндөгү чара айгыр көлүндө жаш балдар балык уулап жаткандыгы тууралуу маалымат тараган малик нурдинов мындай факты ош шаарындагы озгор айылында катталып жатканын айтты биз жергиликтүү бийликке кайрылганбыз ата энелер балдарын өздөрүн аябаса аларга мыйзам чегинде чара көрүлөт ушундай маалыматтарды кабарлап туруңуздар деди малик нурдинов милиция коменданттык саат учурунда кармалган окуучу кызды жыныстык катнашка мажбурлаган жалал абад облусунда жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын кызматкери коменданттык саат учурунда окуучу кызды кармап алып тартип бузгандыгың үчүн камап салам деп коркутуп аны сексуалдык мүнөздөгү аракеттерге мажбурлаган бул тууралуу вести kж күч структурасындагы өздүк булактарына таянып жазды кара көл шаарында инспекциянын кызматкери тогузунчу класстын окуучусуна жыныстык катнашка барууну сунуштаган болбосо коменданттык сааттын эрежесин бузгандыгы үчүн камап салам деп коркуткан кийинчерээк ал акча талап кылып баштаган кызматкер үчүнчү апрель күнү пара алып жаткан жеринен кармалды деп маалымдаган өздүк булак белгилүү болгондой кармалган жаран сизого эки айга камалып пара талап кылуу беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши башталды бул маалыматты аймактык ички иштер бөлүмүнөн дагы тастыктаган булак элдик медиа